авторунан сурабай эле аткарып койдум беле. Кийин кубаласа жетип алчудай мага оюм сразу эле ошол жака кетет го. Мен кыйкырып, бакырып, артымды карап алып качып, жанагы анан тим эле канат байлап алам, бир мезгилде эле учуп бараткан болом, ушинтип анан тип уктасын, свети өчпөсүн. Экөөбүздүн ортодо чыккан идеябыз ал деле. Аял аябай жакшынакай сулуу аял бар экен да. Саламатсыздарбы, урматтуу Ош ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү. Баарыңыздарга көңүлдүү кеч каалайм. Өчүрбөй жатам чырагымда деген ырды комузда аткарып жүргөн ыр болчу. Комуз менен ырдап калчу элем. Анан кийин комуз менен сураныштар угуучулар көп экен да, мындай карасам элге аябай жага турган ыр экен. Анан ошол ырды аранжировка кылып ырдап калдым. Ырдаганымда деле авторунан сурабай эле аткарып койдум беле. Кийин клип тартылып бүткөндөн кийин Самара Каримованын үйүндө ошол жерде монтаж болуп өтүп аткан экен. Клипти алган ошол жерге барсам, Каримова үйүндө Эгенберди Талиповдуку да, бул ырчы Убоң агай ошол жерде отуруптур. Анан кийин клипти көрүп аябай батасын берип, бир аз чылгайтты да, жакшы болуптур, аябай жакшы болуптур депчи. Таригимди издеп таппай жүрбөсүн деп, өчүрбөстөн жатам түндө чырагымды. 2015-жылы ошол май-июнь айларында болсо керек эле, Алайдагы Курманжандатка фильми тартылган жерге барып тартканбыз. Аябай тоонун үстүнө чыктык. Чогуу клипмейкер, анан иниси бар, дагы бир вертолет, баягы вертолет менен тарткан бала бар, ошо төртөөбүз эле. Анан суу жээктеп, ушундай бир жакшы кол жерлерди издеп кете берет да, сиз билем да. Аркабыздан баарыбызды ээрчитип алган. Анан мен формаларымды кийип алганмын, бирөөлөр менин сумкаларымды көтөрүп алышкан, ошентип аябай шараккан бир тунук чоң суу аккан жер бар экен. Ошонун суунун баш жагына барабыз деп жетелеп кетип атат да. Ушул алдыман жылан чыгып калбаса эле деп коркуп кетип атканмын да. Мындай карасам деле астымда бир жылан оролошуп жатат да. Чөптүн арасында өзү дагы светимде таштын түсүнө окшошуп кетет экен. Жоондугу аябай эле чоң. Кубаласа жетип алчудай мага. Оюм сразу эле ошол жака кетет го. Анан баягы деген үнү угулду да. Угулду эле мынтип карасам эле баягы жылан мени ал менен коркуп атат, мен андан коркуп атам да. Мынтип кыймылдап кетти да. Кыймылдаса эле мени бурулуп кубалап келаткандай эле мен аркамды карабай качтым го. Сиздер кетип калышты, андан да нары мен кыйкырып, бакырып, артымды карап алып качып, жанагы сууга түшүп кетпейин деп, сууга түшсөң дагы чоң таштар бар экен суудачы. Агып кетчүдөйсүң да, судан аябай улуу көп экен. Ошол суу дагы көзүмө көрүнбөй калды да. Сууну кечип, таштарды аттап, баягы секинтип абайлап келаткан жерлеримди эчтекени карабай кеттим. Путтарыма тикендер кирип, көйнөктөрүм жыртылып кетти да. Баягы 18 миңге алган көйнөгүмдүн этектери жыртылып түшүп калды. Таштарга ийленипчи. Айыл болуп көп короткону багыма, качан болсо кабыл алып турарыма. Кыйла нары барып алып туруп келбей таап экен, аркамды утур карайм да, мени кубалагандайчы. Жылан деп кыйкырдым. Анан эй Акмаралчы, кана деп анан сиздин эниси коюңчу, кетип калды ал наракка. Басым мен өзүм жетелеп астын тазалап кетем деп анан колума жетелеп алып басты. Ошондо эч эсимден кетпейт да, ошол жыландан коркконумчу. Анан жанагы баланын колуна кармап алганмын, коркуп кеттим, бутума чөп тийсе деле жылан тийгендей болот да бутумачы. Ой, мына жылан дейм да. Анан ошентип атып бир ал жерден деле таппадык. Ушундай кыйынчылык менен барсак дагынчы, место таппадык. Анан дагы машинага отуруп алып кеттик. Бир эле машина кеткен жол бар экен. Алдыңан машина чыгып калса, аркага назад болосуң да, кыйла элечи. Ошентип аябай кыйынчылык менен тартылган. Таригимди издеп таппай жүрбөсүн деп,
кирет да, ушундай бийиктикте жүргөнүмчү. Бийиктиктен кулап кете берем, учуп, анан тим эле канат байлап алам, бир мезгилде эле учуп бараткан болом, ушинтип көп түшүмө кирет да, анан апам айтып калат да, токтоло элек экенсиң, качан токтолгонуңда бийиктиктен учпай каласың деп ушинтип да түшүмдө көп учам десемчи. Ошого бийиктиктен аябай корком. Бирок мындай бул жактан тартылганда баягы таш чоң болуп ушунун үстүнө кантип чыкты экен деген дагы адамдарда ой болгон болуш керек. Анын арт жагынан мындай эле жакын эле чыга турган жери бар да. Арты менен айланып, анан берки беттен тартылганда чоң таштын үстүндө туруп ушундай ырдагандай болуп көрүнгөн. Уктай албай өткөрдүм көп убагымды. Нары жагынан мынтип эптеп чыксаң болот да. Спортивный кийинип алып чыксаң болот, көйнөгүм менен кыйналып, анан дагы эмнеси кызыктуу болду ошондо. Музыка угулбайт. Көбүнө колонканын неси өчүп калганбы, заряды өчүп калганбы, анан телефондон коебуз музыканычы. Телефондон коюп, алысыраак кылса угулбай калат мага музыкачы. Анан кийин алып келип туруп, бир бала көйнөгүм мындай чоң да, көйнөгүм ылдыйынан мынтип таштап коет, телефон көрүнбөйт да, мына көйнөктү жаап алсамчы. Анан ошону көрүп алып эле бир балдар ошол клип тартып аткан немелериңиз бизде бар экен, кичине кадрлары, ошону көрүп аябай күлдүк дейт да. Эмнесине күлдүңөр десем, телефондо музыканы коюп туруп, көйнөгүсүн ачып туруп, мынтип таштап коюп турго дейт да. Ошентип көйнөгүмдүн ылдыйына телефонду коюп алып, анан музыканы угуп тартылганбыз. Билбейм, ушу фон издеп аркасына жөнүндө студиянын ичинде же бир кафенин ичинде ырдап койсок эмне болот эле дейм да. Кыйналып ошол жака тоого чыкпай. Азыр эстеп мен дагы. Тагдырыңа, тагдырыңа, тагдырыңа кээде өксүп капалансаң, бал каймактай өлкөгүм бар таңдайыңда. Мен ошондо ошол клипмейкерге сезге айтып бергем, ушундай болсун депчи. Азыр деле эсимде жок, баягы ырды угуп, анан ушундай болсун, анан мынтип уктасын, свет өчпөсүн. Экөөбүздүн ортодо чыккан идеябыз ал деле. Анан ал дагы ошол айылга барганда эми өзгөрүп кетет да, бардык жерлери эле мындай окшош эмес да. Анан ошол менин оюмдагы деле клип болгон, мага деле жагат негизи. Өчүрбөстөн жатам түндө чырагыңды, өчүрбөстөн жатам түндө чырагыңды. Улан жок, ошол мезгилдерде деле мындай тойлорго көп чыгат эле, мындай белгилүү эле бала болчу. Анан мага неси жакты, аял аябай жакшынакай сулуу аял бар экен да. Анан кийин карасам экөө тим эле бири-бирине пара, сонун мындай жубайлар экен да. Анан кийин айтып калдым бир күнү, ошол биз өзүбүз чогуу бирге шеринебиз бар. Ошол мезгилде деле шеринеде болчук. Анан сен ушундай тартылып бербейсиңби аялым менен десе, макул эже деп эле өзү мен клипмейкердин номерин берип койдум. Өздөрү эле сүйлөшүп, анан ушул жерде деле өздөрүнүн үйүнө барып, Уландын куршактагы үйүнө барып тартып келиптир. Келем жалгыз, келем жалгыз, келем жалгыз мен өткөрүп өмүрүмдү. Голос ошол жагынан общий эсептегенде ушу $1000 акча кетти окшойт. Ошол мезгилде деле ооба. Себеби мен бул ырды жаздырыш үчүн Бишкекке барып келгеммин. Аранжировкасын Бишкекте, голосу ошол жакта бүткөн. Күн карайып кар баластап калганында, ырды азырга чейин аткарып жүрөм. Жакшы аранжировкасы мага өзүмө жагат, ырдаганым деле өзүмө жагат. Анан көп эле жерлерде аткарып жүрөм. Эч качан мындай модадан калып же эскирип кете тургандай жазылган эмес. Жакшы жазылган. Бирок бул ырды ошол Бишкекте жүрсөм, гүлдөгү бир анча-мынча ырдап жүргөн бир эжелер айтып калды, ушул ыр мага аябай жагат депчи. Көрүүчүлөр көп экен, орто жаштагы. Мендей чоң жашы улуу ырчы эжекелер айтты. Аябай жакшы аткарыпсың, жакшы ыр депчи. Көрүп калышканда ошо теледен көргөндө звонить этип айткандар болот да. Негизи жакшы эле го деп ойлойм. Түбөлүккө кала турган ыр секин-секин ырдалып жүрүп эл арасында дейт.
түндө жатам чырагымды деген Азада Бегимкулованын сөзүнө жазылган, Эгемберди Талиповдун оборуна жазылган мыкты чыгарма. Уксаңыздар, сөзүнүн маанисин аябай мындай терең түшүп уксаңыздар, аябай маанилүү, маңыздуу, жакшы чыгарма. Угуп көрүп жүрүңүздөр, YouTube каналында бар.